Садыр Жапаров Ирактын президенти Абдуллатиф Жамал Рашидке көңүл айтты. Ажырашкан аялынын кулак мурдун кескен зөөкүр зордуктоо иши боюнча 8 жылга соттолду. Өзбекстандын Ордо каласы Ташкентте катуу жарылуу болду. Жабыркагандар абдан көп, каза болгондордун саны тактала элек. Президент Садыр Жапаров бүгүн 28 сентябрда Германиянын федералдык канцлери Олаф Шольцтун чакыруусу менен 29 сентябрда өтө турган Германия борбордук Азия саммитине катышуу үчүн иш сапар менен Берлин шаарына учуп кетти. Иш сапардын алкагында Олаф Шольц менен эки тараптуу сүйлөшүүлөр Германиянын федералдык президенти Франк Вальтер Штайнмайер менен борбордук Азия мамлекет башчыларынын биргелешкен жолугушуусуна катышуу, Германиянын экономикасынын чыгыш комитети, Герман ишкерлер ассоциациясынын мүчөлөрү менен жолугушуусу да пландаштырылган. Өлкө башчысы Садыр Жапаров Ирактын президенти Абдуллатиф Жамал Рашидке Найнава провинциясында үйлөнүү үлпөтүндө болгон өрттүн кесепетинен көптөгөн курмандыктар болгондугуна байланыштуу көңүл айттуу телеграммасын жөнөттү. Ушул жылдын 27 сентябрында Найнава аймагындагы ресторанда орун алган чоң өрттүн натыйжасында көптөгөн адамдар каза болду деп суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Каза болгондордун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшүп, жаракат алгандардын тезирээ сакайып кетүүсүн каалайм деп айтылат мамлекет башчысынын телеграммасында. Ажырашкан аялынын кулак мурдун кесип салган киши зордуктоо иши боюнча 8 жылга соттолгонун жогорку соттон билдиришти. Өткөн жылдын сентябрь айында Асел зордукталганы боюнча арыз жазган. Сокулук райондук соту жабырлануучунун тосмо арызы жана тараптардын элдешүүсүнөн улам ишти токтоткон. Январда Асел кайра зордукталган. Сот анын мурдагы жолдошун күнөөлүү деп таап, бирок эркиндикте калтырган. Тагыраагы 3 жылга пробациялык көзөмөл өкүмүн чыгарган. Сот кылмышкердин майып энеси жана жабырлануучу аял экөөнүн ортосунда 2 баласы бар экендигин эске алган. 27 сентябрда Чүй облустук соту райондук соттун чечимин өзгөртүп, ал кишини 8 жылга соттоду. Жогорку сот өзөкүргө пробация өкүмүн чыгарган соттун аракетине юридикалык баа берилерин убадалады. Эске салсак, 20 сентябрда эркек киши ажырашкан аялынын үйүнө кирип, бетин тилип, кулагын, мурдун кесип салган. Эсептөө палатасынын төрагалыгы астында КМШ'га мүчө өлкөлөрүнүн мамлекеттик аудиттин жогорку органдарынын жетекчилеринин кеңешинин 20-чи сессиясы болуп өттү. Эсептөө палатасынан билдиришкендей, видео байланыш форматында өткөн иш-чаранын темасы мамлекеттик аудит көз карандысыздыгын камсыз кылуу сессиясынын жүрүшүндө мамлекеттик башкаруунун жогорку органдарынын көз карандысыздыгын камсыз кылуу маселелерин талкуулады. Анда Кыргызстан, Казакстан, Азербайджан, Армения, Беларусьтун, Россиянын, Таджикистандын жана Өзбекстандын мамлекеттик аудит органдарынын ошондой эле КМШ'нын аткаруу комитетинин жетекчилери баяндама жасашты. Ташкент шаарында катуу жарылуу болду. Бул тууралуу Өзбекстандын басылмалары жазып чыкты. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда кырсык кампадан чыккан. Билдирүүгө ылайык, жарылуу болгон жер электр автоунаалардын аккумулятарлары сакталган бажы кампасы экендиги айтылат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматында Куруфчылар кичи районундагы жарылуу тууралуу кабар аларга түнкү саат 2:30 чамасында түшкөн. Кырсыктан жабыркагандар ооруканаларга жеткирилип, алардын саны такталууда. Каза болгондор тууралуу так маалымат жок. Жарылуу болгон кампанын жанын дагы имараттарда талкаланган, ал катуу болгондуктан күчү 30 чакырымга чейин сезилген. Кыргызстандын ушу саньда боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Авазбек Аманбеков Ханчжоу шаарында өтүп жаткан 19-чу Жайкы Азия оюндарында коло медалга ээ болду. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Маалыматка ылайык, Аманбеков алгач непалдык спортчуну 2-0 эсебинде, чейрек финалда тайландтык атаандашын 2-0 эсебинде жеңип, жарым финалга чыккан. Жарым финалдык беттеш Аманбековдун филиппиндик спортчуга 2-0 эсебинде жеңилүүсү менен аяктады. Белгилей кетсек, бул байге кыргыз ушу саньда тарыхында спортчулардын Жайкы Азия оюндарындагы алгачкы медалы болуп саналат.